Кечиңиздер менен түз эфирде кабарлар маалымат программасы, студияда мен Адина Досумбетова. Алгач бүгүнкү жаңылыктардын кыскача топтому менен таанышыңыздар. Өзбекстан Уңгар тоодон кармап кеткен кыргызстандык 4 жаранды бошотту. Бирок коңшу мамлекет телемунарыдагы күч түзүмдөрүн чыгарып кете элек. Москвадагы өрт курмандыктары үчүн компенсация төлөнөт. Каза болгондорго каражат бөлүп берүү жоопкерчилигин басмаканынын жетекчиси алды. Жаңы окуу жылы башталбай жатып, окуучуларды мектепке жеткирүү көйгөйү жаралды. Айдоочулар быйылдагы балдарды калтырып кетишүүдө. Дүйнөдөн четтетүүгө, эскертүүгө гана укугубуз бар. Оштогу транспорт башкармалыгынын башчысы кызматтордун кыянаттык менен башкарууда деп күмөндөлүп жатат. Бул боюнча ишти министрлик сотко өткөрүп берди. Биринчиден кайсы кызматкерлерди, андай кызматкерлерди мындай основаниясы жок, жумуштан алынган случай жок бизде. Ош шаарында 3 эм төрөлдү. Ымыркайларга Даниэль, Дат-Кайым жана Эр-Кайым деген наам ыйгарылды. 29-да келгенбиз, экисинде төрөдүм. Аксудагы Уңгар тоодо жайгашкан телемунаранын 4 кызматкерин Өзбекстан 8-сентябрда түнү бошотту. Мамлекеттик чыгара кызматынан билдиришкендей, алар Алабука районунда Кыргызстандын укук коргоо органдарына өткөрүлүп берилип, үйлөрүнө жеткирилди. Алардын абалы жакшы, учурда үйлөрүндө экени айтылды. 22 августта Уңгар тоодогу телемунарага Өзбекстандын күч кызматкерлери тигучак менен 7 милиция кызматкерин калтырган, ал жерде иштеген кыргызстандык 4 жаранды өз аймагында мыйзамсыз иштеп жүрөт деген жүйө менен кармап кеткен. Алар Наманган облусунун Жаңы Коргон райондук ички иштер бөлүмүндө кармалган болчу. Кыргыз-өзбек чек арасындагы талаштуу аймакка келген өзбек милиция кызматкерлери Уңгар тоодон кете элек. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматы билдирди. Өзбекстандын 20 милиционери Уңгар тоодо калууда. Алардын Орто Токой суу сактагычынын айланасындагы милиция постторун алып салуу талабы өзгөргөн жок деп айтылат билдирүүдө. Өткөн аптада Ташкент Уңгар тоодогу аскерлеринин санын көбөйткөн. Расмий маалымат боюнча азыр алардын саны 15-20 чамалуу. Кыргызстандын чек арачылары да аймакта күчөтүлгөн тартипте иштеп жатышат. Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы кошумча күчтөр барганын, абал тынч жана көзөмөлдүү экенин кабарлады. Башка жаңылыктардан Москвадагы 17 адамдын өмүрүн алган Печатный экспресс басмаканасынын жетекчиси Сергей Москвин өрттөн набыт кеткен кыргызстандыктардын жакындарына компенсация төлөөгө макул. Бул тууралуу анын адвокаты Элина Звездина Кыргызстандын миграция кызматынын төрага орун басары Алмаз Асанбаев менен Москвада жолугушкан учурунда билдирди. Кыргыз тарап компенсация төлөө мөөнөтүн жана өрт кесепетинен буюмдарын жоготкондорго материалдык көмөк көрсөтүүнү тезирээк ишке ашырууну талап кылды. Москвада аталган басмаканада 27 августта чыккан өрттөн 17 киши набыт болгон. Алардын 14-ү кыргызстандык кыз келиндер болгон. Маршруттук каттамдын айдоочулары мектеп окуучуларын ташуудан баш тартышууда. Бул тууралуу Ош шаарынын тургундары айтып даттанышты. Айдоочулар болсо окуучуларды маршрутта орун жок болгон учурда гана албай жаткандыктарын моюнга алышат. Окуу жылы башталбай жатып ыңгайсыздыкка кабылган окуучулар тууралуу кененирээк Бегимай Асанова токтолот. Гүлмайрам Мамашева ар күнү минтип балдарын шаардын четинен мектепке коштоп келүүгө аргасыз. Анткени ал жалгыз чыккан жаш балдарды маршруттук каттамдын айдоочулары албай кетип калган учурларына көп эле күбө болгон. Сабакка келип, өзүм алып келип, пешеходдон өткөрүп, остановкада күтүп турабыз ушул маршрутканы. Мен байкайм, ушу кээде жаш балдарды албай коет, мектеп окуучуларды албай коет, алса дагы мындай догурунуп алышат да. Анан бечаралар ушу акчасын болгон 5 сом болобу, 1 сом болобу беришет, мен байкайм. Анан көбүнчө мен өзүм алып барып келген үчүн мага деле эчтеке дей албай калышабы, шопурлар билбейм. Чындыгында жалгыз маршрут тосуп жаткан балдарды бардык эле айдоочулар ала беришпейт экен. Буга бул сыяктуу атайын тартылган тасма ачык мисал боло алат.
Анткен менен шаар ичиндеги айдоочулар чоң класста окуган окуучуларды да алуудан баш тартышат экен. Шаардагы мектептердин биринде 10 класста окуган окуучулар бул пикирди кубатташат. Алар көбүн эсе жол четинен маршруттарды токтоткон учурда айдоочулар токтобой өтүп кетип, бир топ ыңгайсыздыктар жаралганын жашырышпады. Токтогон немесинен биз мектепке кеч калып калабыз, көбүрөөк ошо мугалимдерден сөгүшөсүп неме кылып калабыз. Мындай көрүнүштө айдоочулар жүргүнчүлөр көп болуп батпай калгандыгы менен түшүндүрүшөт. Андыктан айрым учурда окуучуларды албай калышканын моюндашат. Маршрутка тыгым болгондо эми алабыз да. Булар окшош, биз эм окуучу балдарыбыз бар. Айдоочулар окуучуларды албай кетип калган учурлары тууралуу Ош шаардык жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигине жыл сайын арыз даттануулар келип түшөт. Бирок бул жылы андай даттануулар келе элек. Аталган кызмат ушундай ыңгайсыздыктарга кабыл алгандар болсо, маршруттук мамлекеттик номери жана арыз менен кайрылууну сунушташат. Анын негизинде атайын чаралар көрүлөт. Биз чара көрөбүз. Бирок ал жерде биринчи жолу келген болсо эскертүү берилет. Экинчи жолу да кайталай ошол айдоочу андаларды линиядан 3 күндөн 5 күнгө чейин линиядан четтетебиз. Ошо 10 күнгө чейин четтетсек болот. Бирок биздин аларга жаза коюшка биздин акыбыз жок. Ошон үчүн биз аларды линиядан четтетүүгө жана эскертүүгө гана укугубуз бар. Эске салсак, Ош шаарындагы жүргүнчүлөрдү ташууга 1250 киши каттам бар. Алардын 800-ü күн сайын жүргүнчүлөрдү ташыйт. Алардын ичинен агенттик менен атайын келишимдин негизинде 30га чакын маршрут мектептерде окуучуларды гана ташууга макулдашышкан. Бегимай Асанова, Бактияр Асылбек уулу, Ынтымак. Ош шаарындагы айдоочулар окуучулар үчүн төлөмдү 5 сомго көтөрүүнү сунуштап жатат. Демилге ишке ашса, окуучулар менен айдоочулардын ортосундагы мындай көйгөй чечилет дешүүдө. Теманы толукташ үчүн мен кабарчыбызга кошумча суроо узатайын. Бегимай, айтсаңыз, айдоочулардын акыны көтөрүү сунушу орундуубу? Ош мэриясы бул жаатта эмне деп жатат? Ош шаарына кече күнү транспорт министрлигинен атайын өкүлдөр келип, суроо сунуштарды угушкан. Анда айдоочулар окуучуларга 1 сомдон нарыкты жогоруп берүүнү суранышкан. Ал маселе азырынча жогорулатып берилеби же болбосо төмөн түшүрүлөбү азырынча белгисиз. Бирок айдоочулар болсо 1 сомдон нарк автоунаалардын чыгымын да актай албай жатат деген ойдо. Рахмат, Бегимай. Окуучулар шаардык жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин нараазычылыгын билдирип жаткан учурда облустук транспорт башкармалыгынын башчысы кызмат ордун кыянаттык менен башкарууда деп күмөндөлүп жатат. Бул боюнча Ош Кара Суу каттамынын 60 айдоочусу өкмөткө арыз жазган. Ошондой эле транспорт ордо жүргүнчүлөрдү ташуу ассоциациясынын тең төрагасы да жетекчини паракорлукка айыптады. Теманын уландысы кийинки материалда. Ош шаары жана облусу боюнча 126 маршруттук жана автоунаа каттамдары бар. Аларды 2 жылдан бери жетектеп келе жаткан Болот Тезекбаев да Трансордонун тең төрагасы Мирзамат Чыңгараев паракорлукта айыптайт. Айтымында Болот Тезекбаев кызматтык ордунан пайдаланып, айдоочуларга негизсиз акчалай айыптарды салып турат. Бүт ошолордун бардыгын ушу өзүнүн баягы слабый жерине кармап, бир эле ушу мен ассоциациянын жетекчиси катары ушуга каршы чыгып айтып атам, мындай болуп атат. Калаган маршрутты калаганга берет. Ал жерде коррупция да. Ал эми Ош Кара Суу каттамынын 80 айдоочусу Тезекбаевга каршы өкмөткө арыз жиберген. Анын себеби Тезекбаев жөнү жок каттамда Ала Тоо Транс жоопкерчилиги чектелген коомдон четтетип, Аман Транска 13 августта өткөрүп берген. Ага чейин каттамдын айдоочулары Ала Тоо Транстын колдоосу менен жумуш ыргагы жакшы жүрүп жаткан дешет. Şu biz de Aman Transka ötközüp koydum. Niye düşünmeye kaldım? Ne olacak? Hem az işte elbet yürüyoruz buna. Her yerde жаңыбазалар аз, 3-cü бара баралбай şu жүрөбүз. Анан ошо Тезекбаев жетекчи болгондон бери ушу транспорт көбөйүп кетти да. Ошо бири-бири менен машина осолорду бири-бирине өткөрүп, маршруттарды өткөрүп. Ал эми Болот Тезекбаевдин да айыптай турганы бар. Ал коррупцияда шектеп жаткандар мени кызматтан кетирүү үчүн ушундай кадамдарга барып жатат деп жооп узатты. Биринчиден кайсы кызматкерлерди, андай кызматкерлерди мындай основаниясы жок. Жумуштан алынган случай жок бизде. Бул талаш тартыштуу маселе боюнча транспорт министрлигинен куралган жумушчу топ келип жыйын курду. Иликтеп чыккан жумушчу топ коррупцияга шектелген жетекчинин иши боюнча укук коргоо органдары баа бериш керек деген чечимге токтолушту. Ошол ор тараптан жыйынтык чыгыш керек. Андан сырткары азыр өзүңүздөр көрдүңүздөр. Транспорт прокуратурасынын Ош аймактык кызматкери дагы айтты, мага
кагаз түрүндө кайрылуу бергиле, мен карап чыгам деп, анан ошол себеп бул укук коргоо органдарынын иши. Буга чейин дагы Болот Тезекбаевга каршы жыйындар уюштурулуп келген. Мунун негизинде ал аброюма шек келтирди деп Транс Ордонун тең төрагасын 500 000 сомдук доо менен шаардык сотко берди. Эми эки тараптын арызын шаардык сот карап чыгат. Нуржамал Баргыбаева, Шахрух Иминжанов, Ынтымак. Коррупция темасын улай эле ушул жылы Ош мамлекеттик юридикалык институттун окутуучусу ректордун коррупциялашып кеткен деп айыптап чыккан. Мындан улам Сюта Маматованы окуу жай жетекчиси менен бирге мугалимдер жамааты да моралдык зыян келтирди деген доо менен сотко беришти. Буга макул болбогон Маматова институттун эмгек жамаатына нааразылыгын билдирүүдө. Окутуучу менен жалпы жамааттын тирешин Нуржамал Баргыбаеванын материалынан көрүңүздөр. Юридикалык институтта сабакка келбей баалган студенттер бар. Мындай маалыматты институт окутуучусу Сюта Маматова бул жолку маалымат жыйында дагы сөз кылды. Маселен 2011-2012 окуу жылында Казакстандын Алматы шаарынан абитуриенттер келбей туруп окуу жайга кабыл алынган. Андан кийин мыйзамсыз академиялык справка берип салган. Казакстандык студенттердин мен силерге немесин көрсөтүп коеюн. Тизмесин мына кечирип коесуздар. 120 студенттик мына Казакстандык студенттердин мына 120 студент тизмеси. Бул сыяктуу мыйзамсыз иш-аракеттер боюнча Сюта Маматова ушул жылы массалык маалымат каражаттарына ректорду каралап маалымат берген. Көп өтпөй ректор 5 окутуучу менен кошо шаардык сотко моралдык зыян тарттык деп 600 000 сомдук доо берди. Бирок муну Сюта Маматова институттун жалпы эмгек жамаатынын интригасы деп сыпаттоодо. Андан кийин дагы мен силерге баардык фактыларды айтып коеюн. Андан кийин бизде кафедра башчылары, декандар ар кандай мыйзамсыз иштер жасаатта дагы ректор катары эч кандай чара колдонбойт. Ал арада институттан 60ка жакын окутуучу жыйналып келди. Алар ректор Эгемберди Токторовду колдошот. Айтымдарында Токторов жетекчиликке келгенден бери сандан сапатка өтүп, сапаттуу билим берүүгө умтулду. Ал эми бул жылы окуу жайда кескин кыскартуулар болгон. Мындан улам Сюта Маматова сабактардын азайып кеткендигинен чууну баштады дешет. Биздин ректор деле айтты, айнан бир астыма кирип, маңа ой, конечно, кимге сабак жетет, кимге сабак жетпей жылдан жылга кыскарып атат, көбөйүп атат, кайра болуп атат. Эми оны сентябрда билинет. Баягы ушак айың, аялдардын ушагы, ошого окшогон жеке ишке тиешеси жок нерселерден чыккан баягы уруштар болуп атат да, буларчы. 12 август күнү шаардык сот эки тарап менен маек жүргүзүп көргөн. Анын негизинде моралдык доо келтирүү беренеси менен Сюта Маматовага иш козголду. Ал арада Маматованын актоочусу иш кагаздары менен таанышып чыкты. Адвокат Сюта Маматова өз оюн жогорку органдарга массалык маалымат каражаттарына билдирүүгө укуктуу деди. Себеби кетирилген кемчиликтерди жоюу максатында жазган. Ал эми алардын бир ар намысына, жүрүм турумуна карата бир дагы сөз жок. Бүгүн бул жарандык иш боюнча шаардык сот күндүзгү саат 10-да маселени караш керек болгон. Бирок бул убакытта сот башка жараян жүргүзүп жатыптыр. Мындан улам сот иши башка күнгө жылдырылды. Азырынча отурумдун мөөнөтү такталган жок. Убактысын эки тарап жана алардын жактоочулары өз ара келишип чыгышат. Нуржамал Баргыбаева, Бактияр Асылбек уулу, Ынтымак. Лейлек районунун Максат айылында милициянын таяныч пункту ачылды. Жаңы пунктта бардык шарттар каралган, иш бөлмөсү, жашай турган жайы кошо орун алган. Мындан сырткары райондогу колундуу аймактык ички иштер бөлүмчөсүнүн имараты да жаңыланды. Тартип сакчыларына түзүлгөн жаңы шарттар тууралуу Камчыбек Ходжаев кеп калсын. Бул жагы жууна турган душевый. Асылбек Жапаров ички иштер органында 10 жылдан бери иштейт. Максат жана интернационал айылдарына аймактык тескөөчү болуп келгенине 1 жылдын жүзү болду. Буга чейин үй бүлөсү менен Батирде жашап келсе, эми жумуш ордуда жашоосу да бир жерде. 1 жылдан бери акча төлөп Батирде жашап жүрөт элем. Азыркы убакта ушул үйдү куруп, өкмөттөрдүн жардамы менен, элдин жардамы менен нашар жолдо ушул үй курулду. Максат айылдык милициянын таяныч пунктун жашоо шарты менен куруу демилгесин Лейлек райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысы Болот Кундузов көтөрүп чыккан. Ошондой эле жергиликтүү бийлик, жеке ишкерлер да салым кошуп, натыйжада заманбап үлгүдөгү имарат курулган. Бул да болсо аймактык тескөөчүнүн иштөөсүнө жакшы шарт түзөт. Участкалык пункту өзүбүздүн жергиликтүү бийлик менен, район жетекчилиги, акимчилик менен жана бизнесмендер жана демөөрчүлүгүнүн негизинде ушул таяныч пункт курулган.
Бүгүнкү күндө Максат жана интернационал айылдарында 4830 киши жашайт. Эки айыл тең Тажикстандын Гафуров району менен чектеш жайгашкандыктан тажик-кыргыз ортосундагы пикир келишпестиктерде күч структураларынын жардамына таянышат. Ушул себептен айылдык милициянын пунктунун ачылышы жергиликтүүлөр үчүн да бир топ ыңгайлуу болуптур. Жайыт маселеси де, ошондой эле мусор таштаган учурда суу талаш, жер талаш дегендей тажик туугандар менен бир топ эмелер болуп жүргөн да. Ошолдо бүгүнкү күндө мына милиция кызматкеринин имараты курулуп, биз үчүн бир топ жакшы шарт түзүлүп калды десек болот. Мындан сырткары Кулундай айыл аймактык ички иштер бөлүмчөсүнүн имараты жаңыланып, ачылуу аземи болду. Bismillahirrahmanirrahim. Qana? Кулундай аймактык милиция бөлүмчөсү 1991 жылы курулган. Бүгүнкү күндө Бириккен Улуттар уюму тарабынан колдоого алынып, эски мекеменин жанына жаңы имарат курулду. Учурда 16 кызматкер иш алып барат. Ошондой эле Кулунду, Бешкент жана Маргул айылдарындагы 48 000 кишини тейлейт. Нөбөткөлөр ар дайым ушул жерде отурат. 24 саат бою ушул жерден камада дейт. Мына бул жерде компьютерлер менен камсыз болуп жатат, видео наблюдение менен. Видео наблюдение менен турат. Ички иштер министринин орун басары Курсан Асанов милиция тармагындагы реформалоо иштери алардын коомдук тартипти күчөтүүсүнө дагы да шарт түзүүсүн билдирет. Аны менен катар кылмыштуулуктун алдын алып, элдин арыздаттанууларын убагында кабыл алууга да жакшы мүмкүнчүлүк болду дейт. Камчыбек Ходжаев, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен. Эми чыгарылышыбызды дүйнө жаңылыктары менен улантабыз. Монблан массивинде 100дөн ашык адам мөңгүлөрдүн арасында калып кеткен. Асма кабинанын ичинде калгандардын баары саякатчылар болушкан. Асел, айтсаңыз, фуникулерго камалып тургандарды куткарып чыгыштыбы? Саякатчылардын саны болсо көп экен, алардын баарын куткарууга үлгүрүштүбү? Фуникулерде камалып калган саякатчыларды куткарууга тег учактар тартылды. Бирок аба ырайынын начарлыгына байланыштуу баарын куткарып чыгыш элек. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныша аласыздар. Студияда мен Асел Бусурманкулова, саламатсыздарбы? Өткөн суткада Монблан массивине мөңгүлөрдү көрүүгө барган саякатчылар Асма жолдогу фуникулерго камалып калышты. Куткаруучулардын айтымында кишилерди ташып бараткан Асма кабинанын транспортту тростору шамалдан улам бири-бирине чырмалып калган. Жыйынтыгында фуникулер токтотулуп, 100дөн ашуун киши деңиз деңгээлинен 3 чакырым бийиктикте мөңгүлөрдүн арасында калышкан. Окуя Франция менен Италиянын чек арасына жакын аймакта болгон. Аларды куткарууга 4 тиг учак тартылып, куткаруу иштери аягына чыкпай калды. Начар аба ырайы тиг учактардын учуусуна тоскоолдук жаратып, куткаруу иштери кечке мал токтотулган. Бирок Асма кабинадан баарын чыгарып алганы жетишкен жок. 30дан ашуун киши бир сутка бийиктикте калып, аларга тамак аш, жылуу төшөнчүлөр берилген. Акыркы маалыматтарга караганда, калган кишилер бүгүн эртең менен куткарылды. Туркияда 11 000ден ашуун мугалим кызматтан четтетилди. Ага иштен бошотулган кызматкерлердин өлкөдө активдүү ишмердигин жүргүзгөн Курд жумушчулар партиясы радикалдык тобун колдогону себеп болгон. Туркиянын билим министрлигинен кабарлагандай, 11 285 мугалим иликтөө иштери аяктаганга чейин кызмат ордунан четтетилген. Жумуштан кеткен кызматкерлер аталган радикалдык топтун ишмердигин колдоп, бир топ убакыттан бери алар менен байланышта болуп келишкен. Белгилей кетсек, Туркияда жалпысынан 850 000 мугалим бар. Учурда бийлик өкүлдөрү иликтөөнүн жүрүшүндө кызматтан четтетилген мугалимдердин саны 14 000ге өсүп кетиши мүмкүн деп эскертишет. Өткөн жылы Франциянын борборунда жүз берген терактты уюштурууга айыпталган Салах Абдеслам бул иретта көрсөтмө берүүдөн баш тартты. Белгилей кетсек, Париждеги жарылуудан 130 киши каза болуп, 300дөн ашууну жараат алган. Окуядан кийин кылмышка шектүү Салах Абдеслам март айында колго түшүп, ушул күнгө чейин сот отурумдарында көрсөтмө берүүдөн баш тартып келет. Өткөн жылы Париждеги терактты уюштурууга катыштыгы бар деп колго түшүрүлгөн Салах Абдеслам бул иретта сот отурумунда көрсөтмө берүүдөн баш тартты. Процесс өткөн суткада Парижде болду. Белгилей кетсек, Абдеслам буга чейин да 2 ирет көрсөтмө берүүдөн баш тарткан эле. Ал учурда Франциядагы түрмөлөрдүн биринде атайын камерада жалгыз кармалып турат. Сурак учурунда сүйлөбөй коюуга анын укугу бар. Ал муну менен 3-чү ирет көрсөтмө берүүдөн баш тартууну туура көрдү. Буга чейин анын жактоочусу Абдеслам тергөө иштерине көмөк көрсөтүүгө даяр экенин билдирген. Бирок ал дагы деле үн ката элек.
Салах Абдесалам Франция сотуна жардам берерин билдирген, бирок ушул күнгө чейин бир да жолу сөз айткан жок. Bir күн бир нерсе айтаар деген ишеничтебиз. Азыр күтүүдөн башка арга жок. Абдесламды март айында Брюсселдин Моленбек шаарында кармашкан. Андан соң Францияга өткөрүп беришти. Ал өткөн жылдагы Парижде жүз берген терактты уюштургандардын бири катары айыпталып жатат. Андагы кырсыктан 130 киши каза болуп, 350дөн ашууну жараат алган эле. Индонезиялык Дик аттуу өспүрүм студенттик жашоого кадам таштоо алдында турат. Ал Канададагы университеттердин бирине кабыл алынды. Окуя жайдын кызматкерлери 12 жаштагы бала абитуриенттерден эң алдыңкысы болот деп күтпөдү келе дешет. Эң таң калыштуусу Дики англис тилин 6 айда бүтүндөй өздөштүрүүгө жетишкен. 12 жаштагы индонезиялык бала Канаданын Онтарио провинциясындагы Уотерлоо университетинин эң жаш студенти болду. Дикинин бала чагы Ява аралында өткөн. Англис тилин ата-энеси менен Сингапурга көчүп келгенде үйрөнө баштаган. Кинодогу субтитрларды окуп жүрүп 6 айда эле өздөштүрүп алды. Ага катар физиканы да жакшы билет. Окуу жайга келгенде абитуриенттерден эң алдыңкысы болуп тандалды. Бул бала быйыл илимий факультетке кабыл алынган абитуриенттердин арасынан эң алдыңкы студент деп табылды. Жаш студент алдыда химия жана экономика курстарына да жазылууну пландап жатат. Алдыда мени көптөгөн тапшырмалар күтүп турса керек. Анда да жаңы достор, жаңы чөйрө. Университетке кылдат мамиле жасоого даярданып жатам. Дики учурда жылуу кийимдерин даярдап жатат. Ал эми салкын климатка көнүүгө аргасыз. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган дүйнөлүк жаңылыктар менен тааныш болдуңуздар. Ал эми сөздү кайрадан негизги студияга узатам. Рахмат. Ош шаарында 3М төрөлдү. Ымыркайларды Баткен облусунун тургуну жарак дүйнөгө алып келген. Эгиздердин бири уул, 2 кыз, аларга Даниэль, Даткайым жана Эркайым деген наамдар ыйгарылды. Эгиздерди кошкондо үй бүлөдө 6 перзент болду. Бирок уул бала биринчиси. 3М төрөгөн эненин кубанычына биздин телетоптагы ортоктош болуп келишти. Даниэль, Даткайым жана Эркайым 2 сентябрь күнү жарык дүйнөгө келди. 3Мди төрөгөн Жибек Исмаилова 37 жашта. Кичине кыйналдым, бирок ушул балдарды көргөндөн кийин бүт кыйналган сезимдеримден жоголуп кетти. Өтө бактылуу энемин. Ушулардын Алла Таалам өмүрүн берсин. Аттарын уул баламдыкыны энеси койду, Даниэль деп. Пайгамбарыбыздын мээримдүү боорукер пайгамбар деп. Анан кыздарымды эжелери кыздарым койду. Исмаилова Баткен облусунун Айдаркен шаарчасынын тургуну. Ымыркайлар Ош облустук төрөтүйүндө операция жолу менен төрөлдү. Азыркы тапта эне жана бөбөктөрдүн абалы жакшы. Бүгүн дарыгерлер Жибек Исмаиловага жооп беришти. Бул бөбөктөр 2 сентябрь күнү 4-төн 40 өткөндө төрөлүштү. Мен ушул төрөтүйүндө иштегениме 20 жыл болсо, 20 жылдын ичинде менин практикамда 5-чи 3Мдин төрөлүшү. 3М балалуу болуп кубанып турган үй бүлөнүн буга чейин 3 перзенти бар болчу. Ушуну менен алар 1 уул 5 кыздуу болушту. Эгиздердин тайнеси Гүлкан Карматованын буга чейин 18 небереси болсо, эми алардын саны 21ге жетип, кубанычын жашыра албай турган чагы. Булар менен 21 неберели болдум. Алланын бергениге шүгүр. Өмүрлөрүн берсин. Көп катарда өмүрлүү бактылуу кыздардан болсун. Аллага шүгүр. Өзүм 5 уул 2 кызым бар. Чоң кызым мына биринчи жолу эгиз төрөп отурат. Ош облустук төрөт стационарындагы дарыгерлердин айтымдарында Даниэль 2 килограмм 470 грамм, Даткайым 1 килограмм 935 грамм, Эркайым 2 килограмм 165 грамм салмакта төрөлүшкөн. Кошумчалай кетсек, өлкөдө 7 балалууларга батыр эне наамы ыйгарылат. Ал эми 6 балалуу энелер эне даңкы наамын алат. Асель Бусурманкул кызы, Бактияр Асилбек уулу, Ынтымак. Программабызды спорт жаңылыктары улантмакчы. Жайкы эс алуудан кийин футбол боюнча Кыргызстан топ лигасынын 3-чү баскыч оюндары старт алды. Жолдубай, айтсаңыз, бүгүн кайсы командалар ойноду жана алардын кимиси жеңди? Ооба, Кыргызстан футбол боюнча чемпионаттын 2 ай эс алуудан кийин бүгүн оюндарын баштап алды. Анда Оштун Алай командасы биринчи оюнун жеңиш менен ийгиликке жетти. Алдыда мүнөттөрдө ушул жана башка спорт кабарлары. Бүгүн 9 сентябрда Борборубуз Бишкектеги Дордой стадионунда Алатоо менен Оштун Алай командасы беттешти.
Турнирдик жадвалда 29 ұпай менен биринчи орунда бараткан Алай Алатоону 3-0 эсебинде жеңип 3 ұпай ээси болду. Эртең 10 сентябрда 2 оюн өткөрүлөт. Анда Дордой Карабалта коногу болсо, Куршаптын алдыору Жалалабаддагы Курманбек стадионунда Алга командасын кабыл алат. Эске салсак, эки беттеш бир убакта 17:00 башталат. Бразилияда өтүп жаткан Параолимпиадада мекендешибиз Эсен Калиев мелдешке чыгат. Ал спорттун пауэрлифтинг түрүнөн 54 кг салмакта күч сынашат. Ал ушул жылы 19 февралда Араб имаратында өткөн Дүйнө кубогунда алтын медал алып, Параолимпиадага жолдомо алган. Ал эми жеңил атлетикада барган мекендешибиз Арстанбек Базаркулов 11 сентябрда мелдеш өткөрөт. Дүйнөлүк аренадагы спорт кабарлардан. Эртең 10 сентябрда футзал боюнча Колумбияда дүйнө чемпионаты башталат. 8-чи ирет өтүп жаткан турнирде 24 өлкө катышат. Анда Түштүк Америка жана Европадан 7ден, Азиядан 5, Африкадан 4 өлкө жана Фиджи аралы катышат. Эртең биринчи оюнду таала ээси Колумбия менен Португалия курамалары ачып берет. Мелдеш жалпысынан Колумбиянын 3 шаарында болуп, 2 октябрда жыйынтыкталат. Эртең орто салмактагы 4 курдун ээси Казакстандык Геннадий Головкин менен Улуу Британиялык Келл Брук беттешет. Беттеш Лондондогу 20 000 көрманга ылайыкташкан O2 спорт сарайында өтөт. Вести KZ сайты кабарлашынча, бул беттеш казак спортчусу жеңбесе 4 миллион ақш доллар алат. Келл Брук 3 миллион ақш долларга ээлик кылат. 34 жаштагы дүйнө чемпиону Геннадий Головкин карьерасында 35 жолу рингке чыгып, бир да утула элек. Ошондой эле 30 жаштагы Келл Брук 36 беттеш өткөрүп, жеңилип көргөн эмес. Ушул саатка алынган Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү акыркы спорт жаңылыктары ушулар болду. Сөз сизде, кесиптеш. Рахмат Жолдубай. Программабыздын соңунда экскаватор дегенде чоң, оор жумуштарды жасоочу транспортты элестетебиз да. Бирок экскаватор менен өтө назик иштерди жасоого да болот экен. Ал үчүн айдоочулары абдан шамдагай болуусу зарыл. Кытайдагы экскаваторщиктер арасындагы мелдеште катышуучулар ар кандай өнөрлөрүн көрсөтүп, баарын таң калтыра алышты. Келгиз иштерди жасай алган экскаваторщиктер экен дейли. Аларга баракелди деп программабызды жыйынтыктайбыз. Ушул жана башка жаңылыктарды сиздер биздин сайт аркылуу дагы окуп көрсөңүздөр болот. Ал үчүн биздин дарегибиз ынтымак чекиткейчи. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча аман болуңуздар.